Саламатсыз ба, урматтуу көрүүчүлөр. Кечээ күнү Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антониу Гутерреш Кыргызстанга Борбор Азияга болгон иш сапарын алкагында Кыргызстанга келип, Чолпон Атада кыргыз президенти Садыр Жапаров менен жолугушту. Бул жолугушуунун алкагында Кыргызстан, Борбор Азия жана дүйнөдөгү болуп жаткан окуялар, Кыргызстандын алкаларда алган орду талкууланды. Андан сырткары Антониу Гутерреш Кыргызстандагы адам укугун коргоочулар, активисттер менен да жолугушту. Бүгүн ошол жолугушуунун катышуучуларынын бири Кыргызстандагы укук коргоочу Бир Дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Түлөкан Исмаилова менен талкуу болмокчу. Түлөкан айым, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Рахмат, саламатчылык. Алгач эле ушул Антониу Гутерриштин болгон сапары жөнүндө кыскача айтып берсеңиз, бул кайсыл себептен улам, бул канчанчы жолу келип атат, эмне үчүн Чолпон Атада болду, ушул жөнүндө дагы айтып берсеңиз. Бул тарыхый миссия деп биз эсептейбиз, анткени бул ушул Бунун генеральный секретари Мырза Гутерреш келе атат жалгыз гана Кыргызстан эмес, ошо чөлкөмгө Орто Азия боюнча ошондо дагы көп камтылган, колунда мындай бир повесткасы бар болчу. Экинчи жактан биз эч кандай чакырылган эмеспиз, эч ким менен, эч тарап менен. Биз билгенбиз ушундай келеринчи. Анан бизде аябай жакшы түйүндөр бар. Ушул биз акыркы жылдары айтып келебиз, айылдан баштап дүйнөгө чейин кайта дагы ушул көпүрөлөрдү түзсө адамдар, активдүү журналисттер, жөнөкөй адамдар, мугалимдер, ким болбосун, ошончолук дүйнө азыр жооп берип жана дүйнө түшүнөт жана өзүңдүн каалап аткан багытыңды жетише аласың деген максат бар да. Мурункудай классикалык түрдө эч ким иштебеш керек, анткени бул келе атат, анан бул жардам берет, анан проект келет дегенден биз аябай мурун эле алыс болчубуз, анткени мамлекеттик эмес уюмдардын багыты жана эң негизги миссиясы бул кандай коомдогу социалдык, экономикалык көйгөйлүү нерселерди чечиш керек деген. Бул деген активдүү адамдардын багыты жана миссиясы. Эгерде ошол эле Адилет министрлигинен папкаларды алып алып, кызыл китептерди мен жарандык коомун деп мына миңдеп миңдеп саналабыз, бирок ал жарандык коомдун багыты эмес, анткени проект эмес, акча эмес. Бул деген ошол чечүүчү көйгөйлүү нерсени эл менен иштесе акча да өзү келет, ачыктык да болот жана индикаторлор кандай келиш, эмне өзгөрүш керек деген нерсе өзгөрүлөт. А бизде болсо ар кандай НПО-лор акыркы жылдары пайда болду, офисный НПО-лор же болбосо ушундай бир багыттарды алып алып кайта ошо иштеп аткан адамдарды мындай бир дублировать этип, ошончо шайлоолор дагы, демократия дагы, адам укуктары, бөтөнчө пандемия убагында перизат канчалык биз өзүбүз иштедик. Анткени жарандарды баары таштап салбады бийлик жагынанчы. Ошондо да биз түрмөлөрдүн ичинен баштап иштедик. Ошон үчүн биз айттык, мисалы ошол бизди эмне үчүн силер талап кылып атасыңар жолугушууга, анткени биз килиш албайбыз, аны өкмөтүңөр чечет деп. Өкмөттөн дагы бир өзүнчө сунуш болгон, мен аларга ыраазымын да сунуш бергенин, анткени ошо 1,5 ай даже андан мурун дагы кеп болгон, менин атам жөнүндө жана айыл жөнүндө мен тамашалап айткам, мен дагы ошо аябай белгилүү кишинин баласымын, кызымын, эмне үчүн менин атама көңүл бурулбайт деген нерсе болгон да. Мен ошо бийликте отурган адамдарга тамашалап айткан, бирок ошолор мындай бир Мырза Гутерешкелерде көңүл алып айтыштыр, ушу айылда ушундай анткени атам согуштун ветераны, ошол блокадник Ленинградтан келген жетим балдарды согуштан калган ошол чоң сарайдо жана Гүрмөнтүдө атайын интернаттарды ачып, менин аталарым, ошо апаларым чоңойткон ал балдар. Алар белгилүү азыр профессорлор, мисалы Иес Рудольф Фердинандович деген адам белгилүү этнограф. Мен 10 класста окуп атканда келип, атамды таап, мен жашагым келет деген фильмди тарттыртканда ыраазыбыз, анткени биз таптакыр согушта жетим калганда, азыр Украинага чабуул болуп атпайбы, ошондо эле унутуп калышканда ошондой жетим балдар ысык көлдө чоңоюп жана апа дагы, билесиздер, ал апа канча 200 жакын балдарды асырап алган. Ошон үчүн мен айткым келет, бул дагы ошо өзүнчө бир Кыргызстан тарыхы, бирок мен ошо күбө болуп калдым жана
Ошондон баштап жаза баштадым мен өзүмдүн шектештериме. Келип калса силер бере аласыңарбы биздин үнүбүздү? Анткени бизди киргизип атат, бирок мындай киргизип атышты да ошол атанын үйүнөн боз үйдүн ичинен балким мага кирип ушундай бир программага кирип калат деген. Бирок ошондо дагы жакшы болду, анткени биз боз үйлө болсо дагы 100 жакын активисттер бар. Ошо Бостериде, Арка Ананьевада, Караколдо, керек болсо Кумтордон калган аябай жапа чеккен Эркингүл Иманкожоеванын группалары Беш айылда да. Ошентип чогулуп биз айтчуну айтып алабыз деген маселе болгон да. Бирок протоколго жарандык коомду эч кимди киргизишкен жок. Эч ким. Биз даже билген жокпуз. Бир кире алабызбы же кире албайбыз, бирок биз иштеп аттык. Мырза Гутерреш келердин астында ал киши билген, анткени биз 28 июнда кол коюп мынакей өзүнчө аябай бир жакшы журналисттер жөнүндө аналитиканы, жанакы бизге жакпаган мыйзамсыз конституция эч шайкеш келбеген жарандык коомдун эркиндиктерин бузган, талкалаган мыйзамдардын таржымалап айтып ал киши да билет да, анткени ошол ООН-дун структуралары дагы, мисалы Ереванда аябай чоң талкуу болду, Грузияда болгон, мен ошол жерде катышып айтканбыз, биз менен чогуу ушул жарандык коомдон Орто Азиядан да барышкан, Кыргызстанда дагы. Ошондо биз үч дүйнөлүк банк, Европейский банк реконструкции развития, Азиатский банкка тике айтып аналитиканы бергенбиз. Силер жаман көрбөгүлө, анткени силер коррупционный жарандык коомду тепселеп атканда инвестиция бергенге эч мүмкүнчүлүк жок, анткени силер мандатыңарды такылап атасыңар. Анткени мандатыңарда силердин кол койгон келишимде акча алып атканда ал жерде жарандык коом бар, анткени жарандык коом көзөмөлдөйт, ал жерде журналисттер бар, анткени журналистский расследование болуш керек проекттердин. Ошон үчүн деп биз ар кандай тепкичке үнүбүздү жеткирип, мен ошо аябай ыраазымын биздин жарандык коомдун активисттеринде, мисалы Бермет Борубаева, Мурат Карыпов жана башкалар айылдан баштап ушул доңкогон чоң банктарга чейин ошо Кыргызстандын көйгөйлөрүн иштеткенбиз да, уктабай күндөр түндөр. Экинчи жактан Мырза Гутерреш келатканда биз айттык, кантип сиздер ошол жанакы 2030 жылга чейин ЦУР мисалы жанакы өнүгүү мандатыңарды аткарбасыңар, мандатыңар 17 берене кантип аткарылат, эгерде бир да берене айтпайт, жарандык коомсуз иштеткиле деген, ал жерде кайта ошо мандатыңарды илгерилетип эффективный болуш үчүн биз кубаттайбыз. Анткени мынакей жаңы горный стратегия кабыл алынды, Кыргызстан жакшы, биз кубаттайбыз аны, анткени аябай сонун дүйнөгө ошо специальный инвой болуп мурунку замминистр аял айым Динара Кемелова дайындалып, биз ошо кечеде көрүп аябай сүйүнүп Чулпан Эдиновна саламдашып, биз аябай кубаттадык, анткени аялдардын өсүп атканы ошондой деңгээлде, тем более профессионал, бул деген аябай жакшы деп кубаттап, ал киши менен дагы учурашып ага чейин. Андан кийин Чулпан Эдиновна дагы Мирослав Ендич беле советник тиги Гутерештин дагы жолугуп айтып, ал киши аябай жакшы билет бизден да жакшы өлкөнүн эмне болуп атканын жана Кыргызстандын келечеги жана бүгүнкү күндөгү аябай опурталуу жарандык коомго кол салганынчы. Анан ушул талкуулар менен группа түзүлгөн, кол коюлган. Бул жерде жалгыз гана кыргызстандык эмес, биздин эксперттер, журналист Франциядан жардам берип атты, Гелия деген. Ошол эле кыйноолорго каршы уюмдун иш группасынын аябай жакшы биз менен фестивалга да келген Элина айым дагы Лондондо отуруп алып жардам берип атты. Биздин активисттер мисалы ошол эле Великобританияны бүтүп келген аябай сонун активисттер ошол каттарыбызды окуп айтышты, могу жерде дипломатический сөздү кошуп коюңуз, бул жерде мындай деп. Анткени күндүр түндүр биз уктаган жокпуз, анткени бөтөнчө биздин уюм таптакыр уктаган жок, анткени жоопкерчилик чоң болду жана биздин ошол тааныштарыбыз дагы аябай жакшы болду, дүйнөдөкү дагы аябай жакшы экспертибиз бар, анан Кыргызстанды аябай сүйүшөт, кадырлайт, жарандык коомду билет жана ошол журналисттердин тегерегинде болуп аткан көйгөйлүү нерселерди таржымалап, аны мен аябай ыраазымын. Анткени биздин группада кошулган ким
азыр айтам. Асхат Азамат Алагушев. да, Азамат Алагушев. Алагушев. Ал киши аябай профессионал да. Ал деген отуруп алып кайда таржамалап айтып берди. Мыйзамдан баштап бул иштер кандай болот, экспертиза кандай болот, белгилүү Ахмат аябай Алагушев сонун. дейм. Ахмат Алагушев. Аябай сонун Олжубай Шакир жөнүндө премьерде айтты. Жөнөкөй, жөнлө критика. Бу деген бизге да эмес, балким жарандык коом үчүн түрмөдө болуш Нельсон Мандела же болсо дагы биз коркпойбуз да түрмөдө, мисалы мен деле отурам, эч проблема жок да. Бирок ошол киши айтты, бул бийликке жаман болот, анткени бийлик азыр аябай акыбалы оор болуп атат. Инвестиция керек, жакшы инициативалар бар, бирок мындай мурунку советтик баякы мындай бир же болсо мурунку тажрыйба 2020 жылга чейинки, бул деген сабактар кайта жакшы нерселер жасаса жарандык коом эки колу менен жардам берет деп. Ошон үчүн журналисттерди кордобош керек, цензура кылбаш керек, Минкультура андай цензурадан алыс болуш керек. Биз айттык, Минюст вообще функциональный обязанность жок, бизди контролировать эткендей. Конституционный суд карманды болуш керек, анткени ошо жергиликтүү соттордон баштап конституционный сотко чейин президент өзү койгону бул уже таптакыр эле болуп атат да, кандай деп айтсам, капкара система. Ошон үчүн дагы биз азыр талашып атабыз, айтып атабыз. Ошон үчүн акыркы рабочий группага журналисттердин аябай ыраазычылыкты айтабыз, анткени жакшы мыйзамды алып келип талкуулап бийлик менен чогуу мындай баарлашып тапканы Чолпон Эдиновна да айтты, бул да жакшылык. Ошентип биз караңгы мындай бир үңкүрлөрдөн чыгып кетелик, анткени жарандык коомдун салымы эгемендүүлүктөн баштап ага чейин да чоң болгон деп. Анан эң негизгиси, мен өзүм сүйлөгөндө мен өзүмдүкүн айтайын, анткени мен айтты мырза, генеральный секретарь мырза Гутерреш, биз аялдар, укук коргоочулар, биз биринчи феминистка, биринчи кыргыздын лидери, Кыргызстандын, кыргыздын улутту сактап калган. Биз НПОлорду Бишкектен баштаган эмеспиз, Асия Сасыкбаева менин директорум. Биз кыргызча эме талкуу Гүлчөдөн баштаганбыз. Бизде царица, королева Орто Азиядагы биринчи президент ошо Кыргызстанга эркиндиктерди тике карап коркунучтарды, бул деген Курманжанды аттатканын наследиясын биз ошол декларация менен шайкеш келгени биз жарандарыбызга алып келгенбиз. Ошон үчүн биз Гүлчөдөн баштаганбыз. Биз Кудайга сыйынып Гүлчөлүк адамдар, эжекелер, Сонун Исмаилова менкиндей фамилия жана башка эжекелер кубаттап, ошол Гүлчөдө мектепте отуруп алып 80-деги аталар, 20-дагы жаштар мына чоңоюп, аталар ошо тиги дүйнөгө кетти, мына угуп атса керек. Ошон үчүн мамлекеттик эмес уюмдардын багыты жана баалуулуктары, бул деген аябай ыйык, аны тепсибеш керек деп. Экинчи жагын мен айттым, сиз ойлобоңуз что Великобританияда эле король ушундай бир тегерек үстөлдү жасаган. Бизде дагы ата бабабыз мындай бир көчмөн элдин касиети бул боз үй. Боз үйдө жашы да отурат, аялы да отурат, коногу да отурат, ар бир кишинин өзүнүн орду бар жана ошол тегерек боз үйдүн ичинде ортого казанды коюп алып, керек болсо көйгөйлүү проблемаларды, конфликттерди баарлашып равенство аркылуу чечишкен. 70 жыл колонияда болдук. Колониядан кийин мына постсоветтик системаны бизге таңуулап, кайта согушту баштап коюп, кайта бизге кайта согуш кылып да мамлекеттик эмес уюмдар тепсип атканы, бул деген чоң бир мамлекеттин мындай бир басымдуу жана сабактары. Биз ага баш ийе албайбыз дедик, биз деген Кыргызстанбыз. Анан мен аябай ыраазымын мырза министрге, тышкы иштер министрине. Ал киши айтпадыбы, биз эч качан авторитаризмге бара албайбыз, анткени Кыргыздын ДНКсы бул деген эркиндик деп. Биз оңолушубуз керек. Биринчи, ички мындай бир кубулуштарды жалгыз гана баякы мен айттым, эмне үчүн биз жалаң эле база данных, мына бул кесилип атат, бул неме, анан бул деп эле жалаң эле айтып коет, quantity quality деп эле. Ай, кичине оңолуш керек да, жакшылыктарды да көрүш керек. Ошон үчүн биз айткыбыз келет, Чолпон Эдиновна айтты, сиздин келериңизди билип, мына Кемпирабат бошонду, жакшылыктар болуп атат, журналисттерге мыйзам келип атат. Бул деген сиздер дайыма унутпай Кыргызстанды көзөмөлдөп туруңуз, анткени бул ошол ИПЕК жолундагы аябай сонун уникальный көрүп атасыз го өлкө. Ошо биз Кыргызстан үчүн аркалуу ушул чөлкөмгө жакшылыкты алып келе алабыз деп кечээ Чолпон Эдиновна дагы аябай жакшы
сөздөрүн айтып, ошон үчүн сизге мындай жардам керек деп, мисалы экономикалык жактан, саясий жактан аялдардын катышуу процесстерин бирок биз түшүнүшүбүз керек. Биз жанакы ички мындай басмырлоо жана мындай бир насилияны, зордуктоону айтканда, бул деген эл аралык деңгээлде мага бир илгери бир посол айткан: сен бизге үйдөгү насилияңарды айтпагыла, анткени силердин бул культура, силердин эгерде сен кызыңарды 3 жаштагы соседиңер же чоң атасы же болбосо инвалид кызды зордуктап алса, это вы, мен кантип көтөрөш мырза, жардам бере алам, токтоткула насилияны деп. Бул деген, бул биздин жоопкерчилик, ички. Ошон үчүн мындай бөлүп алыш керек да дипломатический эмелерде. Алардын дагы сөзүн, статусун түшүнүп, жана Чолпон Эдиновна айтты: я же языком и говорю политическим, грамотным, поэтому надо доводить не резко, вот радикально, вот нас убивают, вот мы все сдохли, вот все такое, а надо очень серьезно давать рекомендации деп. Ошон үчүн 1,5 ай жасалган рекомендациялар мынакей: ошо келеринде колуна алынып, анын баарын тегиздеп, андан мурун эле билишкен, жана ошо жолугуу күтүүсүз болду. Бизди ПРООН жана башка өлкөдөгү система айтып атты, булар кайдан келишти, бир как будто биз асмандан түшүп калдык да. Чолпон ата ошо кабыл алып аткан жергечи, анан биз таң калып дагы өзүбүзчө сүйлөшүп аттык жарандык коомдун күчүн. Анткени мен жабык өлкөлөргө да баргам, Кубага. Мен ошол аябай белгилүү активисттер менен, саясий туткундарга, же болбосо Казакстанга саясий туткундардын үй бүлөсүнө да жабык режимде эч качан жарандык коомдун көпүрөлөрүн, алардын ишин бир да режим мындай жаба албайт да. Анткени жарандык коом деген фундаментальный адам укуктары төрөлгөндө эле биз менен. Эгерде биз аны берип койсок макул болуп, анда жанакы жаман күйөөгө тийгендей биз ошондой система макулбуз. Ошон үчүн кээки мамлекеттик эмес уюмдар биз жабылып атабыз, биз минтип атабыз дегени, мен да уккам ошо АСНЛ мындай юридический совет туруп атса, бизди тийбейби, тийеби, мамлекеттик эмес уюмдардын багыты андай эмес: тийеби, тийбейби, ал деген таасири тийеби, эч кимден коркпой ишти илгерилетип, түшүндүрүп, экспертиза жасап иштеш керек да. Анан жанакы 18 майда Кытай радикально жанакы чабуул кылгандай иностранецтерге, анда революцияларды токтотуш керек. Мен мисалы эне катары дагы аябай ошо 30 жылдан бери өмүрүмдүн баарын тең бердим. Мына эртең менен келе атсам дагы бирөөлөр айтып атат: тиги Арчыбешикте ушу жашыңызда аябай бизди окутуп чокутуп шайлоону деп. Аябай ишенгенбиз, Кыргызстан белгилүү жана укуктуу мамлекет болот деп. Ошон үчүн мен айткым келет, Перизат, таарынычтар болуп атат, эмне үчүн биз барган жокпуз, эмне үчүн бул барды? Бул багыт, бул демилге ушу Кыргызстандан башталган. Кээде биз айтпай иштейбиз, кээде айтып иштейбиз. Анткени мен үчүн бакыт Чолпон Эдиновна, ошол эле Алагушев, ошол эле Бирюкова да, Виктория, ушул Баткенде өзүнүн бутун аябай кок алаңда дагы, кок алаңдан кийин дагы дүйнөгө жеткизип, аялдардын укугун, ошол жапа чеккен адамдардын укугун иштеткен бул Жамиля Капарова айым, инсан лейлек. Ошон үчүн айткым келет, мен аябай суктанам ал адамдарга, жана айткым келет, биз үйрөнүшүбүз керек кандайча биз тоскоолдуктарды жеңип, анткени бул жерде жалгыз гана биз жөнүндө эмес. Анткени мырза Гутерреш президент менен жолукканда айтпадыбы, ушул жанакы кеңештесилер буунун адам укугу боюнча шайлангандан кийин силерде аябай чоң жоопкерчилик Кыргызстан мамлекетте. Ошон үчүн адамдардын укугун, эркиндиктерин оңойсуңар жана эл аралык деңгээлде жасатасыңар дегени биз үчүн бакыт, ар бир жаранга Кыргызстандын. Экинчи жактан мырза министр да айткандары биз үчүн жакты. Анткени жаңы инициатива, жаңыча иштеш, бул деген акыркы жылдагы климат өзгөрүлүп атат. Бул деген, көрүп атасызбы, ноокат кандай болду да, же болбосо тиги түш жакта южный берег ысык көлдүн да, жылда ушундай проблема болуп атат. Ошон үчүн биз бул жолу да таң калдык, ноокат трагедиясы болгондо эмне үчүн депутаттар чогулган жок? Ажерде аялдардын форуму бар, ушу биз деле карап отурушат жарандык коомдо. Биз эмне, же бийлик эмеспиз, же бул деген жеке багыт да.
чечүүчү институттар виртуальный болуп атат. Мисалы, эмне үчүн омбудсман институт эмге чейин чыкпайт? Эмне үчүн ошол эле форум аялдардын парламентарийи чыкпайт? Айым Нарматова ошону окаттан бизди чогулса мен биринчи чуркап барам. Мен биринчи жардам берем. Перизат биринчи чуркап барат. Ошон үчүн Кыргызстан үчүн бөлүнбөй, жарылбай багыт бир аксакал үчүн же болсо бир эркек үчүн же болсо бир аял үчүн иштебешибиз керек. Биз Кыргызстандын ошол азыркы мезгилдеги столдун үстүндө турган иштерди, эркиндиктерди эч кимге бербей кайтарып, мыйзам ченеминде конституциялык сотту иштетип отписка жасабаш керек. Мага отписка кылып мына тройка деп берди. Тройка бул Вышинский тройка 37-жылы болгон. Ошентип соттор өзгөртүш керек. Ошонун баарын тең биз айттык жана мен ойлойм биздин шериктештер Чолпон Эдиновна, Жамиля Капарова, Виктория Бирюкова жана Алагушевтар дагы кандай болду жыйынтыктар? Жалгыз эле мен эмес. Эмне? Анткени мен баарын айта албайм, анткени ал жерде ар бирөөбүз бөлүп алганбыз. Бирок жарандык коомдун жанагы орус мамлекетин же башка жаман мамлекеттердин тажрыйбасын мыйзамдалып келген, аны кайта кетириш керек. Анткени конституцияга эч шайкеш келбейт. Жана өкмөт дагы кечээ да айтты мырза Гутерреш, бир жагы патриархальный ал деген силердин жоопкерчилик, а экинчи жак жаңы угроза, жаңы рисктер. Бул деген ошол башка мамлекет тарап келип таңылып аткан мыйзамдар деп журналисттерди жана мамлекеттик эмес активисттерди деп. Жана эң көйгөйлүү нерсе бул система, милиция сөзсүз түрдө реформа болуш керек, БКНБ реформа болуш керек. Анткени ушул кызыл милиция же болсо баягы чекист дегенден арылып нака Кыргызстандын жакшынакай болгон мындай белгилүү силовой структуралар болуп жана биз менен шектеш болуп проблемаларды чечкенге аракеттерди жасашыбыз керек. Анан сизди айтып бергениңизге аябай чоң рахмат. Бул негизи кайсыл кенен бардык ал жерде көтөрүлгөн бардык маселелер боюнчачы. Бирок ошол эле учурда мисалы биз акыркы жылдары көрүп атабыз Кыргызстандагы эркиндиктердин, демократиянын абалы кандай экенин көрүп туруп, ошого карабай башкы катчу Гутерреш Кыргызстан бул динамикалуу түрдө өнүгүп баратыптыр. Сиздин мурдагы убакка карата деген сөзү аябай талаш жаратты да. Негизи сиз бул жөнүндө эмне ойлойсуз? Себеби дегенде азыр биз ошол эле кемпир абад иш аягына чыкканы менен сиз айттыңыз бул эми ушул Гутерештин келгенине жараша мүмкүн чыгарып коюшту депчи. Бирок прокуратура кайрадан апелляциялык арызын берди, журналисттер түрмөдө, Аскат Жетиген боюнча чечим чыкты, Улжабай Шакир 5 жылга кесилди деген сыяктуучу. Ушундай болуп турганда кантип Бириккен Улуттардын уюмунун башчысы мынчалык бийликке комплиментардуу түрдө сөз айтты деген мындай бир кичине таң калыштуу болуп атат да. Мен жактабайм эч жагын, эч кимди жактабайм. Бирок мага жаккан нерселерди мен жараң катары дайыма, эгер жакшы, менде душман да жок, дос да жок, менде принциптер. Эгерде ошол принциптерди, эркиндиктерди Курманжан Датага апанын жана башка лидерлердин ушул репрессия болгон жана башка колдосо, мен дайыма алар менен чогуу иштешип, эчтеке сурабай туруп башы менен кирип аябай иши колдон келген жардамды берем. Бирок биз Перизат унутпашыбыз керек, биз азыр эле кемпир абадды көргөн жокпуз. Биздин башыбыздан ушул эгемендүүлүктөн кийин көп нерселер өткөн. Ошол эле жерди берип атканда Акаевдин жанында жүрүшкөн азыркы оппозиция да бар, мен аттарын айтпай эле коеюн. Ал кезде бизди иностранный агент деп Осман Акун менен чогуу бизди жектеген дагы мына аябай белгилүү түрмөгө да отурушту жигиттер да. Мени кичине иштетиш керек. Память это великая вещь. Аны эскерип туруп, ошо эгерде азыр айтып атышса деколонизация тигу кечээки эле нерсени эстесек, ким ким менен жүргөн жана кандай талап кылган депчи, канча революция болгон жана эмне болдук, ошолор бийликте отурган, көрдүңүзбү? Экинчи жактан Гутерреш мырза биз ошто жүргөндө ошо канга оролуп кайсынсын, кандай кылабыз куулуп жүргөндө, балким мен андай эмесмин, мен эле жасадым, мен укмушмун, аксы меники, анан бул меники, андай эмес. Ал жерде көп нерсе болгон. Ошол жерде Гутерреш мырза да келген. Ал ал убакта БУнун качкындар боюнча жетекчиси болгон жана ошол келгенде дагы, ошол мезгилде да келгенде дагы, кийин дагы айткан, Кыргызстан бул пионер
демократиям депчи. Анткени бир жерде ушундай динамичный, бир да Орто Азияда андай жарандык коом жок депчи. Бир да Орто Азияда 2000 жылы кийин таза шайлоо болуп, эгемендүү ушундай көзөмөлдөп биз жасаганбыз. Коалиция, демократия жана жарандык коом үчүн. Мен эч качан унутпайм. Азыркы НПОлор азыр көп нерсени бизди да шыбап атат, эмне барды, эмне кылды да? Биз аларды жаратканбыз. Биринчи ошол НПОлорду эметкен түптөгөн да биз айтып аткан жокпуз сизди чоңойттук деп. Бирок ажырда баалуулуктар болчу. Баалуулуктарды көп унутуп калган, акча үчүн, бийлик үчүн сатылышкан. Ошон үчүн айткым келет. Андай иштебеш керек. НПО деген андай эмес. НПО деген мен НПОнун энеси, менин аксым, меники, анан ушундай андай эмес. А жерде ар бир адамдын өзүнүн үлүшү бар. Эгерде ушул бүгүнкү күнү айтып атпайбы Гутерреш мырза? Эгерде ушул убакта мындай уктаган жарандык коом болсо, анткени действительно көп уктап аткан да. НПО десе эле баягы Адилет министринин ал эле акчанын артынан чуркашып эле мына Конго да бар, башка да бар, донор да НПО бар. Англисче билип алып туруп акчаны чөнтөктөрүнө салып алып, понимаете, ошон үчүн бул жерде Гутерешти антип айтпаш керек. Гутереш ал ар бир өлкө үчүн айткан жок, ал киши глобально айтып атат. Ушундай мезгилден биринчи Ош трагедиясы, экинчи Ош трагедиясы 10-жылкы. Эгерде сиз айтып атсаңыз, мынакей эч кандай мындай бир чара көрүлбөй мындай ушундай болуп атат деп. Ошол эле оппозицияда кара эмени жамынып алып да ошол эле 2010-жылкы трагедиянын авторлору Аскаровду дагы ошо өлтүргөнгө чейин алып барган, алардын балдары дагы ушунчалык жектеген да. Мына азыр түрмөдөн чыгып алып дагы эле мен андай болбош керек. Мен айттым ки 2010-жылы жасаган адамдар бүгүнкү чейин жоопко келе элек. Анткени а жерде чоң нерселер болгон. 2020-жыл жөндөн жөн болгон жок. Перизат. Ошол эле азыркы оппозиция айтайынчы, көкүрөгүн эметип аткан биз деп. Ал классикалык түрдө барышкан. Анткени ошол эле мамлекеттик эмес уюмдар кошулуп депутат болушту, башка болушту. Алар ошол бийликтин таттуусун унута албай атат. Мен даже жолукканда таң калам да, ушунту ушинттик элек, момунттук элек. А биз ошол убакта отчетторду жазып түрмөлөр ыйлап атат. Мынакей жарандар мына туткунда момундай болуп атат. Пока отурмайынча алар дагы эле түшүнгөн жок. Ошон үчүн мен айткым келет, системная безнаказанность порождает преступление дейт орусчачы. Эгерде мыйзам иштебесе бул бийликке дагы, ошондой эле мыйзам иштебесе, тең иштебесе, ачык иштебесе, ачык соттор болмоюнча да, соттон биз адилеттикти тапмайынча, ошол эле Олжубай Шакир. Эми мен айтып атам, эмнеге ушундай белгилүү журналист эмнеге түрмөдө отуруш керек? Түрмөнүн акыбалы, аякка жылан даже барбасын. Мен 10 жыл түрмөлөрдү мониторить этип өлүм жазасын кетирген авторлордун биримин мен. Көрдүңүзбү? А жерге балдар оңолбойт. А жерде балдар мынакей мен жанакы блогер бала анан кийин анан тиги ким ыйлап барган сот биринчи сотуна барбадык беле тиги кимге кесилип кетпедиби 5 жылга Аткан жетиген. Аскар Жетигенов кочко болуп калды экен. Мен ушунчалык угуп алып ырлары Чуркап Арпай, киши болсо да сен менин тайкем болосуң, анткени энем менен апам Кочкордон. Ушундай үнүң бар экен. Мен даже акырын айттым, даже жаздым, кел мен сени чет мамлекетке кетирбейин, ушундай талант экенсиң деп. Эртеси барып кайта кирип албадыбы? Это его право. Ал это его право. Бирок алды айтып атат, бирок сөгүнгөнүм туура бол, анткени эч кандай түрмөгө отурбаш керек. Это административное наказание, предупреждение, штраф болуш керек болчу. Эми ал байкуштун ден соолугу калабы, кыйноолордон өттү, бул деген аябай жаман. И ошо түрмөгө кетип атканда оппозиция айтып атат, ой кетти кетти, антпеш керек. Мыйзам ченеминде чогулуп алып туруп пикеттерге туугандар чыгып атат. А бүгүн алардын туугандары чыгып атат, эртең биздин туугандар чыгат. Көрдүңүзбү? Аскаров өлдү беле түрмөдөн, мына өлүп атат внесудебный казни. Көрдүңүзбү? Бул деген мындай оюнчук эмес да, жөндөн жөн эле жаман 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 анан келе калышат. Бул деген Атамбаев менен Сооронбай мырзанын чоң каталары болгон шайлоо деген. Көрдүңүзбү? Нарматов мына билбейм Кремлге сатылдыбы, эмнеге сатылды да тарыхта калат.
анткени бул деген кыргыз элине ушунчалык запкы көрсөтүп жана өз бийлиги үчүн ушундай бир бийликке келип алып, это называется политическая коррупция. Бизде да список бар, алатын список бар. Ошон үчүн биз айткыбыз келет: Прибалтика кандай чыккан, люстрация кылган, ошондой жасаган адамдар эч качан балдары даже бийликке келбейт. А бизде кечээ өлтүрүп коюп, анан эчтеке болгон жок болдук, мен оппозиция деп туруп айтат, мына мындай болуп атат, ашмалдай болуп атат да. Экинчи жактан мынакей Афганистан ушундай аябай таасир берип атат. Мисалы, Туркменистан совсем жабылып калбадыбы, аялдар тышка чыкпай калды. Өзбекстанда да оңой менен аялдар тышка чыкпайт, күйөөсүз же болсо бир туугансыз, туурабы? Бизде да ошондой болуп атат, аябай радикализация. Бул деген бийликке да, бизге дагы аябай сабак. Анткени мен кечээ айттым, Курманжандатканын балдары эч качан багынган эмес эч кимге, эркиндиктерин сүйгөн. Биз деген кочевники, биз деген үйүбүз да ушундай кочевой, асман менен жер менен шайкеш келген адамдарбыз. Ошон үчүн биз эч кандай эч кимге, кандай президент болбосун, кандай система бере албайбыз аны. Анткени ДНК ичинде биз ошону менен өскөнбүз. Экинчи жактан мен айткым келет, Гутерреш мырза жакшы айтты президентке, жолукканда да окубадыңарбы, ачык эле чыгып атпайбы? Анткени силерде жоопкерчилик, силер башка мамлекеттерге үлгү болушуңар керек. Эгерде ошондой каталар болсо, мен ойлойм, Чолпон Эдиновна айткандай, келгиче көбүн бошотту, көп нерселер болду, мыйзам кеметип атат. А керек болсо уже журналисттерди уже мындай талкалайлык деп атканда, Гутерреш мырза уже келем деп аткан. Бүгүн Швейцариянын министри да келип атат. Мына кечинде да биз барабыз, биз ал жерге да айтабыз. Анткени мурун Евросоюз менен сонун стратегия кабыл алынды. Ал жерде GSP плюс болгондон кийин сөзсүз түрдө 27 эл аралык принциптерди Кыргызстан аткарыш керек. Эми ошолорго көңүл бурбай эле күндө эле бирдеме бирдеме ушул жаман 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 дей берсек, биз анда же учуп кетелик, же жердин астына кирип кетелик, же болбосо бир группага кирип алалык, ошолор бийликке келсин. Андай болбойт, андай уже болбой калган. Ошон үчүн Бирок сабактан ошол учурда мисалы Кыргызстанда азыркы демократиянын абалы начар экени бар да, анан ал айтты да, ал аны айтып атат, болсо айтып атат. Бириккен Улуттар Уюмунун башкы секретари айтпаса аны ким айтат деген суроо болуп атпайбы? Эми Бириккен Улуттар это Уюмунун знаете, биз мен адам да наивный болчу, уксаңыз жаңы президент келгенде, Атамбаев келгенде биз ой бул түшүнөт да жакшылыктар болот деп, Роза Исаковна аял келгенде айтканбыз, ой түшүнөт да жакшылыктар болот деп. Это детская наивность. Гутерреш мырза айтты, айтчусун айтты, баарын айтты. Гутерреш мырза алган ага чейин баарын тең, көп нерсе жасады, рахмат дейлик. Эгерде биз иштебесек өзүбүз да жарандык коомдо, ошол эле жанагы айтып атпайбызбы, Кемпир абад боюнча ал жакшы, бирок кечке эле, ошо кечке эле, кечке эле, мына бүгүн да айтып атат, постановление мэрии чыктыбы, соттошуш керек. Аны жөн эле соттошуп эле бакыра бербей, жаман жаман дебей, аябай широк advocacy жасаш керек. Биз андайдан өткөнбүз. Мисалы, менин уюмум Диана Макинбаева менен 14 октябрь 2004 жылы тарыхта исторический конституционный соттон жеңип алганбыз, ошол тынч пикет митингтерге. Эми ошону жүрмештерибизди алып алып, оппозиция 2005 жылы мартта ошондой революция жасаган. Революцияны кандай жасаган? Мына көрүнүп атпайбы кандай жасаганы? Эл менен иштеш керек да, кандай бир партия чыкканы, канакей бир партия иштеп атканы, жалаң жарандар жасап атат, жалаң ошо жарандык коом, журналисттер иштеп атат. А канакей саясатка ким келет? Партиялар келет. Кана алардын программасы, кана алардын иштеп атканы, кана ошол эле кемпир абадты аябай жакшы отуруп алып, мен партиямын, мына 5 партия келдик, мырза президент. А баягы эле жарандык коом, жарандык коом, анан тышка чыккыла жарандар өлүп калат, анан калп эле минтип туруп көмүп коюп туруп, ошол эле саясатчылар биз менен жүрөт. Мен көргөм баарын тең, билем баарын тең. И мага келишсин, мен бетим айтышсын. Андай болбойт, андай иштебейт азыр. Жана мырза Байсалов айтып атпайбы, мен аны жактаган жокмун. Ал туура айтып атат. Анткени бүт баары өзгөрүлгөн. Эгерде ошол эле Национальный институт по правам человека бизден көп акча алат, перизат адам, ал ошол барып туруп мына айтыш керек. Мына жөн эле жазып койбой, бир эле пресс релиз да. Экинчиси ГКНБдан келдиби, каяктан келди? Ошондой да бирөө прокуратурадан, ошондой дагы мага омбудсмандын вообще кереги жок. Мен аларга барбайм. Это виртуальный институт, который жрет деньги, время, неэффективный и бети жок. Понимаешь? Вот эки институт.
Ана и байкуш баягы эле жарандык кол, тиги жаман, бул жаман. Мен лично эчтекени жактаган жокмун. Мияга берип койсоңчу ошол эле омбудсманды. Берип койсоңчу бир айга Перизатка. Перизат аны билесиң да калат. Анткени Перизатка биз барабыз. Айтабыз Перизат мындай экен ал. А мындай экен. Мен ДКМБны угуп тиги зам отурса, бул жаман тиги менен сүйлөшүп, муну менен көргөн. Слушай, ошо миссия келгенде Международный Федерация по правам человека, ал уже билесиң да чын айткан 2010 жылы цирк эмне кереги бар акча берип бул виртуальный институттун акмак турбаевлар деп мына укук коргоочулар тепсеп атат, тиги өлүп атат, мынтип атат. Слушайте, а биз аларды көрбөй эле бир кишини көрүп эле ушулар жаман, анан бул мындай, анан тигиндей. Керек болсо Ташиев мырза алардын функциясын алып айтты. Эгерде силерди өлтүрүп атса аялдар мага келилечи деп. Ай, национальный институт иштейби омбудсман? Отурбайбы, региональный институттар бар. Аларды иштете албайт эч ким. Отуруп алып эле жамандап эле баягы эле система менен эле жүрөбүз. Анткени болбойт. Ошон үчүн мен айткым келет. Мырза Гутерреш колунан келгенин жасады и аябай жакшы иштерди дагы алып кетти. Анткени бүгүн Казакстанда ШОС менен жолугуп атат, Кытайдын бизге кандай таасирин берип атканын, жаңы тиги жол курулган атат. Бул деген коопсуздук. Ошон үчүн мен барган жокмун, тиги барган жокмун дебей, Жамиля Капарова айым ошол буунун резолюциясын аял коопсуздук жана өнүгүү да канча жыл, 20 жылдан бери иштеп келатат. Ал каргаш алуу 10-жылды да көргөн и аябай опытный тиги Баткенди да көргөн, акыркы жылдары эмне болуп аткан. Ошон үчүн биз дагы жакшы рекомендациялар берип эмне кылыш керек деп. Анткени жалгыз гана Кыргызстан аябай гендерный же болбосо демократия кылып иштей албайт, бул региональный подход жасаш керек дедик. Анткени аялдар биригиш керек региондо. Анткени суу бүгүн суу адамга пайдалуу болуп атса, эртең суу согуш болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн региональный подход алдын ала көрө билүү. Ошол жерде Гутерреш мырза бизден мурун жаштар менен жолукту. Ошол early warning report, предупреждение рисков и бедствий. Аны биз 5 жылдан бери алып келгенбиз, айтып келатканбыз. Анан мынакей тоолуу стратегия деп да чыкты, биз аны колдойбуз. Анткени ошол тоодо жашап аткан конуштар тең укуктуу болуп маалыматты алып сөзүн айтып, мына зардалы ошондой болот азыр. Керек болсо зардалы унутулган айыл эле ошол документалистика аркылуу зардалыга бүгүн интернет барып зардалы жарандары дүйнө менен сүйлөшүп азыр инвестиция барып атат. Ошондой кылыш керек тоолуу аймактарды. Ошон үчүн бул жерде адам укуктары өзүнөн өзү келип атат жана кечкенде жаман жаман дебей, бирок көйгөйлүү нерсени Гутерреш чечип бербейт, майдаланбайт да ал. Ал основной немелерди айтты, аны жасатыш биздин максат. И коркпош керек. НПОлор эртең жабылат, анан кел атат, анан эме деп. Алар НПО эмес экен да, алар деген проект ала эле отуруштур, корккон эмелер. Коркпош керек. Эмнеге? Биз эмне кылдык? Төрөлгөндөн баштап бул фундаменталдык укуктар. Жарандар пикетке чыгыш керек, анткени дүлөй болуп калат өкмөт. Аны түшүнүш керек. Аны жөн эле чыкпай атат дебей, аларга жазыш керек. Чогуу комплексине алыш керек. А эмнеге жарандар эле бир эле уюм ала эле ушундай ушундай дебей, а деген эл менен иштеш керек. Понимаете? Ал аксынын сабактарын да билебиз. Бир эле уюм ала эле мен эле деп аткан. Мына азыр да ошондой болуп атат. Андай болбойт. Жарандык коом ар кандай да. Плюрализм, 100 жакын этнический башка улуттар бар. Көрдүңүзбү? Анан жанакы үй-бүлөлүк, зомбулук дегенди бул деген биздин жигиттердин жана кыздардын жана жаштардын ата-энелердин мойнунда. Эгерде мындай карап көрсө айтышат, мындай культура экен, булар кыздарын өзүлөрү өлтүрөт экен, кулактарын аялдарын кесет экен. Это наша проблема, биздики, алардыкы эмес. Көрдүңүзбү? А бизге эгемендүү сот керек. Эгерде ошондой болуп атса, вот ошо эгемендүү соттун эшигин ачканга азыр аракеттерди жасап иштеш керек. Анткени сотсуз акыйкат эч качан келбейт бизге. Биздин убактыбыз айырма чыгып баратат. Анан ошол жыйындын сиздер менен жолугушуунун жыйынтыгында Гутерреш эмне деген сөз айтты? Негизи бул сиздердин берген рекомендациялар боюнча кандай пикирин айтты? Башында да айтты, анан кийин заключение. Анткени УВКПЧОнун 2 күн 3 күн биз менен аябай катуу иштеди, жардам берди, жетишпеген нерселерди. Матильда айым
башчысы. Ал өзүнүн корутунду сөздөрүн дагы мындай бир айтып, мына жарандык коом, ошондо да биз кайрылдык, укук коргоочулардын мынакей декларациясы иштебей калып, ушу улуттук деңгээлден баштап глобальныйга чейин азыр декларация плюс 25 деген инициативага көңүл буруп атабыз. Ошон үчүн Кыргызстанга адам укуктарын коргоочу мыйзам керек. Анткени бул деген УУНун обязательствосу десек макул деп, бул деген и матил дайым, и бул деген анткени курман жадаткадан келаткан, бул жөн эле таңуулаган нерсе эмес. Бул деген чыныгы Кыргыздын ДНКсы, эркиндик жана мыйзамдуулук жана ушул боз үйгө отуруп алып туруп чогуу чечкен, туурабы? Ошон үчүн биз айткыбыз келет, жанакы антидискриминационный мыйзам дагы аябай мурундагы биздин өкмөт макул деген, Мырза Бекешев дагы иштердин аракеттерин жасаган депутат. Анан биз, мен таң калам, жанакы форум парламентариев деген бар жогорку кеңеште, эмнеге алар унчукпайт, эмне үчүн алар атайын мындай бир Гутерреш келатат мырза деп талкуу кылып, ошолордун жоопкерчилиги да айтып, бизди чакырып, катнакай кылып, ошолор менен чогуу немесе кандай жанагы статус демократияны алганда пасаден уят болбой кандай иштейт эле? Керек болсо алар даже жолуктубу же жолуккан жокпу парламент менен? Баарын билишет, баарын билишет. Алар колунан келген, мен айткым келет, жардам берди жана айтпадыбы ачык эле? Технически да жардам беребиз. И жанакы спящий красавицанын аябай катуу азыр көрбөдүбү? Жаштарды да укту, аялдардын үндөрүн да укту. Жана биз жөн эле может мындай кылабыз дебей, буунун инструменттерин иштеткенге даярбыз. Биз муну жасап атабыз деп көрүп иштеп атабыз да. Мен уюмдун атынан 3 отчет бердим. Кыйноолорго каршы, жанакы инвалид кыздардын тагдырын 9 равенство боюнча аны бердик. Үчүнчү отчет 25 жылдан бери каралбаган, ушу 1 жыл, 2 жыл болду иштегенибиз Форум Азия менен. Ушу аборт жасаткан баягы катастрофада, Кумтордоку жана Кумтордун абалы жана Кумтордун коркунучтарын, бул жалгыз эмес, бул эксперттер жасаган нерсе. Жана тоолуу аймактар деп 5 жылга президент макул болуп жана буу колдогодубу? Биз да айттык, биз муну колдойбуз, бирок Кумтордун кыйноодо калган адамдарына компенсация жана мыйзамдуулукту алып келиш керек. Ошон үчүн бизге эгеменди сот, суудай керек деп макул деп, ушул көйгөйлүү журналисттердин, жарандык коомдун, гендерный дисбаланстын, дискриминация жана аябай радикальный фундаментализм күчөп атканын биз так айттык, аны түшүндү. И ушу Афганистандан келаткан жана авторитардык режимдер курчап турган чоң мамлекеттер, Украинадан тынчтыкты, аны да айтты, биз аябай ыраазыбыз президент. Анткени биринчи жолу ушу Кыргызстан өзүнүн үнүн айтты, токтоткула согушту Украинада деп. Анткени Орто Азиядан барган мигранттар мынакей мобилизация болуп, канча биздин жарандарыбыз жапа чегип атат. Жана Газадакы ушундай башаламандык токтоткула деп биз ага дагы кошулабыз. Анткени бул жолу жарандык коомдун жана жакшы ушундай ключевой инициативалар мамлекеттики биз үчүн жакты. Бирок жакты дегенде биз мактаган жокпуз. Перизат, бул деген күнүмдүк мониторинг иш. Эгерде биз бир күн мониторингди карабай башыбызга түшсө, дагы урап кетет. Көрдүңбү, жанакы сел урагандай биз кайта, бул жарандык коомдун күндүр түндүр иштеген мындай бир иши болуш керек. Эмне бой анан чогуу иштеш керек да. Ошон үчүн мен айткым келет, бул тарыхый нерсе жана жакшылыктарды күтөбүз жана жөн эле күтө бербей иштеткенге даярбыз. Биз 5-күнү дагы брифинг жасайбыз, баарыбыз чогуу айтып беребиз, анын баарын тең угасыздар. Анткени мен айткым келет, ошол катышкан адамдардын жана уюмдардын салымы жана партнеру менен иштегени, ушу Бишкектен баштап Нью-Йорк жана башка Женевага чейин мен аябай суктанам жана багынам. Ыраазычылык атайын силерге дагы. Чоң рахмат. Урматтуу Рахмат, Перизат. көрүүчүлөр, биз бүгүн Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонио Гутерештин Борбор Азияга, анын ичинде Кыргызстанга болгон иш сапары жөнүндө сөз кылдык. Ал бул иш сапарынын алкагында кандай маселелер талкууланды, кимдер менен жолугушуу болду? Бул чоң конокто бизде укук коргоочу Бир Дүйнө Кыргызстан кыймылынын жетекчиси Төлөкан Исмаилов болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Чоң рахмат сиздерге. Алып барган мен Перизат Сайпурхан кызы. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.